Туура бир жыл мурун Москва районунун Александровка айыл аймагынын тургундары чектен чыккан жер маселеси болобу, жай ытыбы, ичүүчү суусу болобу, бала бакча маселесиби, айтор түркүн көйгөй менен ЛТР телекомпаниясынын жетекчилигине арыз менен кайрылышкан. Жаман сөз доо калдырат, жаман жолдош жоо калдырат дегендей, бул райондун өз алдынча башкаруу органдарын кыргыйдай тийип сагызганга жем кылбайлы деп, өз иликтөөбүздө мыйзамдын чегинен чыкпайлы деген тарзде райондун башкаруу бийлигинин анабашы аким Ниязбек Козоевдин макулдугу менен ошол мыйзам бузууларды аныктоо максатында райондун иш тартибине ылайык комиссия түзүлгөнүбүзгө маашырланып, бир айдын ичинде 3 репортаж берип, ал тургай комиссиянын ишин мактап жактап жибергенибизди тан албайбыз. Бирок ошол былтыр 2022 жылынын октябрь айында түзүлгөн комиссиясынын жыйынтыгы ушул убакытка чейин чыкпаганына көсөөнүн акылы түштөн кийин дегендей, жаман өзү билбейт, жакшыны көз билбейт болбосун деп дагы да канчанчы жолу киргенибиз эсте жок. Дагы бир ирет акимге конституциялык укугубузга таянып эми доомат койгону кирдик. Чындыгында былтыр жанагы арыздын негизинде райондук комиссия түзүлүп, Мошенбекович төрага болуп барып, бир күн эмес, бир канча күн ошол жакта жүрүшүп, анан тийиштүү органдарга өткөрүү берилген. Бирок анын жыйынтыгы боюнча дагы пока эч кандай эме жок. Мыйзамда указ менен бекитилген жарлык 14 күн, 14 күн. Андан кийин бир айдын ичинде тиги комиссиянын жыйынтыгы чечими чыгып колго берилиши керек. Бирок чындыгында ошол күч органдары тарабынан жыйынтык келбеди, бирок биздин комиссия дагы моюнга алышыбыз керек, жыйынтыгы чыгарылган жок. Көпчүлүктүн эсинде болсо керек, учурда жарандык коомубуздун өкүлдөрү сабаттуу да, салабаттуу да иш алып барып келе жаткан элдик курултайда калкка кедергисин тийгизген маселелерди кабыргасынан коюуга даярданып турганын жашырышпайт. Болбосо камеранын астында өз милдетин аткарбаган, алсыздыгын сайрап отурган райондун жетекчиси ар бир айда координациялык кеңешпе чакырып, элдин мүдөөсүн жеринен чечип берсе гана атаганат. Көпчүлүктүн эсине сала кетчү жагдай, президентибиз 2021 жылынын 21 октябрь күнү мамлекеттик администрация жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жетекчилеринин кеңешмесинде акимдер чечилбеген маселелерге керт башыңар менен жооп бересиңер, эми силер актан албайсыңар. Азыр кол коюлган мыйзамдын негизинде силердин мойнуңарга дагы да көп милдеттер артылып, ошого жараша жер жерлерде өнүккөн көйгөйлөр ошол жерден чечилиш үчүн райондун акимдери өз иштөө ыкмаларыңарды өзгөртүп иштегиле деген буйругу аталган райондо башкарган акимдин көз жазымында калганын далили менен тастыктайлы. Былтыркы жазаган изимде жүрөм, бир результат жок. Колуңузда эбегейсиз бийлик бар. Сиз өкмөттүн региондогу өкүлүсүз. Сиз ошондой талап коюңуз өзүңүздүн кызматчыларыңызга. Эртеге биз туура эмес мыйзамсыз иш кылган болсок, ошол жетекчиге мен буйрук берип, мисалы мынандай кыласың десем, анда ал арызданган болсо, мыйзамда ошондой экен да, бир жагын карасаң, экинчи жагы жол бербей калат да. Анан биз ошол мыйзам чегинде мага конкретный суроого жооп бериңизчи. Юнуза, эмне үчүн ушул убакка чейин жанагы колундагы 6 гектар жер ошонун колунда турат? Эмне үчүн мамлекет, муниципалитет өзүнө албайт? По схеме, по карте 94 года это 841 контур. 841 контур, который является в настоящее время пастбищем. Андан бөлөк 3 садик кеткен. Булар 21 жылы прокуратура бериптир муниципалитетке кайтарып алуу боюнча жанагы бала бакчаларды. Бир дагы муниципалдык бала бакча жок. Баары сатылып кеткен. Анан кийин ошо прокуратура иш козгоп туруп, ошонун аягына чыкпаганы бул эмнени айтып атат? Мына жанагы эмеле Юнузанын жери боюнча бул да убагында бизге эле окшогон акимдер, бизге эле окшогон айылкмоттор, ушул эле жигиттерге окшогон архитектуранын главный инженери, башчысы берген. Анан ошол үчүн бүгүн ошол тийиштүү органдарга, мына бүгүн ЭКТЭКте, ГАЗКта жыйынтыгы келет, заключениясын алабыз, анан башка бир жыл бүтүрүп, анан кийин сиз башка жака которулуп кетип эле шарт ала тургандай нерсе эмес да бул. Ошол жерде анын ошончолук эмеси бар. Мисалы мен аны коргобоймун да, муниципалитетке өткөнү жакшы,
Bizge dağırın jakşı. Jumuştun jiyintigi bolot. Şu Ağaşoğlu'nda turgan jer, bizdin generalin plan boyunca al jerge salgın boyut iştek aldı. Zelen насаждение. Болбойт, э? Пап кылуучу жай. Болбойт. Ай, болбойт, болбойт. Болбойт. Баары мыйзамсыз, баары мыйзамсыз. Ağaşoğlu boyunca bizden hiç kanday dokument algan emas. Al jer özünde arendada okuş kerek al jerler. Bizdin generalin. Сиз билбейсиз, э? Bizdin generalin plan boyunca al jer эмеде, зелёное насаждение да. Бирок архитектор жана Тукаев уруксат берген, чийип берген эмеси бар экен да, үй салуу боюнча. Да үй салынма. Үй салынып атат, эки этаж. Анан бир жагында жанагы жууй турган эмеси турат. Иштеп атат. Мен келгенде аябай катуу чамынып аким барып урушкандан тиги рез барып жаап койгон, тиги эмени свет өчүрүп койгон дейт. Былтыр козгогон маселеге мен быйыл кирип атам. Ошол эле Юнуза, ошол эле Кубеза. Мында кылам, кашпыз бак. А, биз мисалы именно ошол биздин администрациянын жанагы кызматкери Асан деген жигит. Именно ушунун артынан жумуштан кеткен. Жанагы маселе. Эмне кетет анын эмеси чыгарбайсыңарбы? Убагында реакция кылбагандыгы үчүн, убагында тийиштүү кортундуларды чогултпагандыгы үчүн комиссиянын жанагы протоколдорун жазып, убагында ошол арызданууларга жоопту бербеген. Административдик аймактык реформанын негизинде Москва районунун 12 айыл аймагынын ордуна бешөө биригип, алар аймактык симбиоздун негизинде иш алып баруусу шарт деген маалымат өкмөткө кеткенине бир айдан ашыптыр. Учурда жаңы аймактарга ким жетекчи болот деген каңырыш мурдагы 12 жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын башчыларынын баштарын оорутуп, желкесин кашытып турган учуру. Жаңы мыйзам негизинде жаңы жергиликтүү органдын башчыларын аким өзүнүн буйругу менен коёру бышык. Ошондуктан эртеңки өкмөт башчы вактысынан күмөнү барлар кетер келинде кайпактап, ишке тийип качып жүргөнүн жашырбай деле калышкан. Ошондуктан райондун эң чоң транзит айылы Александровкада бардак уланууда. Салык тийиштүү өлчөмдө чогулбайт. Деги эле салыктын өйдөнкү чеги канча миллионго көтөрүлүп, жылдын аягында кандай индикативдик көрсөтүүгө дал келерин биз эмес аким Козуевке да табышмак. Индикативдик план менен мамлекеттик коюлган пландан кабары жок жетекчилик албетте кол астында иштеген кызматчылардан тиешелүү деңгээлде сурап ала албайт. Жалпы салыктын өлчөмү канча болуш керек? 150% чейин. Жок, канча чогулуш керек? Бул мисалы биз жылдыкыны бербейт экен да. Жок, силерге план берилет да, балача. Ай сайын берилет да. А жыл чечилген эмеспи? Канча чогултасыңар? Жок, ай сайын. Мурда айтылды го, 400 миллион, 500 миллион деп. Бир жылда чогулуп чыгар керек деп. Жылдын аягында анан ошону менен инвестициясы өтөт да. Так. Мисалы мына быйылкы 10 айга 491 миллионбу? План. Транзиттик трассада жайгашкан Александровка айылынын тургундары соода сатыкты мыкты өздөштүрүшкөн. Илгерки соода каравандары жер кезип чөлдөрдү оазис издегендей эле күнү түнү бул эл аралык магистралды кезип өткөн жүргүнчүлөр болобу же айыл тургундарыбы, мындай азыктанчу жайларда элдин саны баймабай. Ондогон тамак ташыган кызматчылар бутубутуна тийбей кызмат кылышат. Бирок мынабу 500 орну бар мубарак рестораны кассалык көзөмөл машинасын эсеп кысабында колдонбойт экен. Бул эмнеден кабар берет? Салык булагынын солгун чогулушунан. Интернет булактарында үстүстөгү жылдын май айында Москва районунун УКМКсы тарабынан эки салыкчы пара алып жаткан жерине кармалды деген маалымат бар. Ошондуктан бул өзүбүз демилге көтөрүп уюштурган райондун кызмат жетекчилери менен жолугууда эмнегедир урматтуу Ниязбек Эгемкулович маселени ачык талкуулабай салык кызматына адвокат болуп бергени таң калтырганын айта кетели. Задание правительства не исполняется. Где чек этот? Где чек? Да, есть у нас чек у оправдания. А где чек? Принесли огрызок бумажки. Чека нет. О чем думает налоговая служба? Зададим этот вопрос завтра. Сиз мамлекеттик жетекчи катары, ал жерде шундай чоң талап коюшуңуз керек.
талап жана максимумда керек болсо күн сайын болот алыс иштеш отабыз. Ну бирок иште деме көргөзүп атасыз. Сиздин айтканыңыз адам мен айтпаймын. Мен 100% кем орноп умланда болду дегенден алысмын, конечно. Булардын план берген да 6 айда мынанча кем койдурасың, 1 жылда мынанча кем койдурасың деп, бирок ошол берилген планды пока аткарылып атат да тарыя. Кандай аткарылып атат тарыя? 650 кемди биз күнү түнү 24 саат контролдо алып эткенбиз. Ошон үчүн мамлекет жана салык чек эмесин аны өнөтүп атат лотерияныча. Чтоб элдер да контролдо болсун деп. Чек бул эмени? Жок, мына элдер контролунда силер кандай жооп бересиңер? Мына мен контроль. Сиз ошол жерде функция бар. Чек берген жок деп зелин жазып койсоңуз бизге чөт автоматтан. Биз мера принимать этим зам. Учурда райондун салык кызматына жаңы дайындалган башчысы Акылбек Каримов кол алдында иштеген 34 салык кызматчысын талапка жараша иштетүүнүн жолун издеп райондогу соода тармактарын өзү кошо рейдке чыгып, кошо текшерип жүргөнү тууралуу кабар уктук. Жаш жетекчиге айта турган мол тажрыйбабыздан соол, кассалык көзөмөл машиналары өлкөнүн алыскы аймактарында да ийгилигин көрсөтүп иштеп жатканда, албетте көңүлдү ошол ишти башкарган адамдарга буруп, ишин тыкыр көзөмөлгө алуу зарылдыгы айтпаса да маселенин оркоюп чыкканында. Салык кызматында эки бөлүм майлуу сүттүү деп ал мустактан бери айтылып келет. Алар ККМ-ди көзөмөлдөгөнү жана салыктын тышкы көзөмөл бөлүмү. Бирдиктүү салык системасынын электрондук версиясына өтүү жаңы жылдан баштап ишке киришин күтүп, чөнтөгүн толтуруп алганды көздөгөн эки бөлүмдүн башчыларынын ишин текшерсе катылган сырлар чыгар, айдан ачык. Мубарактын жана ошого окшогон ондогон кафелердин ээлери салыкты албетте төлөшөт, бирок казынага эмес. Александровка айыл өкмөтүнүн киреше булагынын капчыгы деги эле кампай элек биздин билишибизде. Дарамети аз болгондо 100 миллионду чапчый турган аймактын капчыгы 30 миллионго жетпейт. Анын аркасында мамлекеттин кызыкчылыгына түздөн түз таасирин тийгизген үлкөн диверсия жатат. Чүйдүн майталкандуу жерлерин айыл өкмөтүнүн тактысына отургандары ушул убакка чейин каалашынча сатып, таратып, мыйзамсыз ишке кириптер болуп, бир сыйра суралып, аягында суудан кургак чыгышууда. Сот, укук коргоо органдары өз билемдигине басым коюп чоң оюндун үстүндө. Ушул убакка чейин бир жыл мурун акимдин буйругунун негизинде түзүлгөн комиссиясынын жыйынтыгынан кабар жок. Үстү-үстөгү жылдын август айында ушундай маселе менен башкы прокурордун кабыл алуусунда болуп, жер жерлердеги прокурорлордун ишин көзөмөлгө алуусун өтүнүп чыкканбыз. Салык кодексине жараша делегирленген милдеттемени айыл өкмөтүнүн салык кызматы аткарат. Өз алдынча башкаруу органынын талабына жараша салык чогултуунун сырын булар бөркүндөй билишет. Бирок көп жылдан бери каныгып калган кесипкөйлөр айылдаштарын салыктан кантип качышты адвокаттай гонорар алып, жакшынакай түшүндүрүп да, документтерин түздөп да беришет. Алар айыл өкмөтүнүн көзөмөлүндө, райондун салык кызматына жоопкерчилиги жок. Административдик аймактык реформанын негизинде 12 айыл аймагын күчтөндүрүү максатында аларды 5 ири тутумга бөлүү жөнүндө сунуш жогорку бийликке жөнөтүлгөн. Ошондуктан иште калаарынан арсар жергиликтүү өкмөт башчылары кетер келиндей чайпалып калышкан. Аны көзөмөлдөй турган акимдин башкаруу даремети чектелүү экенине күбө болгонубузду чыгарып жатабыз. Мына быйылкы эле 23 жылы 9 айда 1 миллиарддан ашуун инвестиция тарттык. Бүгүнкү күндө буйруса мына жаңы жылга чейин бир чоң 3 ишкананы ачуу астында турабыз. Бул ошол Аксуу айыл өкмөтүндө керамзит заводу, Петровка айыл өкмөтүндөгү томатный завод, Садовый айыл өкмөтүндөгү птица базабыз. Бул андан сырткары мисалы булар чоң 3 проект болду да. И ошол эле мезгилде таза суу боюнча аракет кылабыз. Инвестицияларды тартып атабыз. Албетте, аким Козуев мырза айткандай, райондо жылыш бар, бирок ал жылыштын авторлору бөлөк. Келгенине 3 жылдан ашык убакыт болгон аким өзү отурган мамлекеттик имараттын ичиндеги ажатканаларды бир караттырып, жамаатын сыйлап оңдоттуруп койсо болот го деген таризде. Сизге жыттанбайт да? Эшиңиз жабык отурат. Саат 5:00 карап көрүңүз. Аны билбейм, бирок мына эки жолу. Жок, туалетти кирип көрдүңүз. Туалетти кирип көрдүңүз. Келгенибизде терезеси жок экен. Аны дагы койдурдум. Жанар Масонда. Ошо айтайын эми. Ошо. Эми мына Ысыгата администрациясы ушул план менен салынган имарат. Туалетине кирсең жаркырап.
Эмне үчүн силердики жана известковый таш болуп, сидиктен жыты невозможно, кирсең кускуң келет. Эмне ошону көрбөйсүз? Бу силердин иштеп аткан адамдардын да кичине эмес болуш керек да. Жа болуш керек. Мен жана терезеси жок экен, терезени койдуруп атасыз эми акырында. Акырында үшүндөн бери карап болгондо, мүмкүнчүлүгүбүз болгондо, мына тендерге эки кайра-кайра аракет этесиң, эч ким чыкпайт. Бир карым айды бир кумалак чиритет эмеспи деген накыл кептин коштоосунда кийинки эфирге чейин уландысы болот. Саламатта калыңыздар.